баарыңыздарга салам достор менин каналыма кош келдиңиздер бүгүн сиздер менен үй шартында хачапури жасайбыз эгер видео сиздерге кызык болсо акырына чейин көрүп мени менен бирге болуңуздар камырын даярдоо үчүн электен өткөзүлгөн унубуздун үстүнө ачыткыбызды салып жакшылап аралаштырабыз жылуу сууга бир чай кашык туз жана бир чай кашык кумшекер кошуп жакшылап тузу жана кумшекери эригенче аралаштырабыз сууду ундун үстіне құйып колубуз менен жумшак камыр ийлеп алабыз Бұл жерде мен қамырға эки аш қашықтай оливка майынан құйып жасадым Егер сіздер кааласаңыздар өсімдік майында да кошуп жасасаңыздар болот мынакей достор көріп көрүп мен қамырымды илеп алдым жуп жұмшақ, назик қамыр болып шықты, эми камырыбыздын бетін жаап жылу жерге 40-50 минутага коюп алабыз Біздің қамыр көтөрүлүш керек кырк минутадан кийин менин камырым ушундай болуп көтөрүлдү эми камыр менен жумуш жасап баштайбыз эгер колуңуздарга катуу жармашып жатса бир аз ун себелеп жасасаңыздар болот мен теңдей экиге бөліп алдым эки хачапури жасайм бөлүп алгандан кейин колубуз менен тоголоктоп зубала кылып алабыз камырыбызды жайып баштайбыз бир аз ун себелеп алып орточо калыңдыкта камыр жаябыз жана тегерек эмес узунча кылып авал формасында камыр жайып алышыбыз керек эгер сиздерге кол менен жайган ыңгайлуу болсо кол менен да жайып алсаңыздар болот камырыбызды тегиздеп жайып алдык жана мен бул жерде моцерелла жана сулугуни сырларынан аралаштырып жасадым бұрынзада да жасаңыздар жасасаңыздар болот жақшы тұрған сырларды колдоно берсеңиздер болот камырыбыздын екі чекесіне сырдан салып видеодогудай қылып ичке кайрып бүктөйбүз бір сыйра жакшылап жармаштырып алғандан кейін камырыбызды іш жағында дағы бір қайтара оры алабыз достор мен каналымда мындан башка дагы аябай бұл тамақтардың тор жана салаттардын рецебти бар эгерде сиздерге кызык болсо сөзсүз түрдө менин каналыма өтүп көрүп чыгыңыздар эгерде видеолор жакса лайк басып комментарий жазып кетсеңиздер мен аябай кубанып калам камырыбыздын экинчи жагын дагы ичке кайрып ороп алгандан кийин хачапурини авал формасында түйүп алышыбыз керек бизде ушундай узунча кайык сыяктуу форма чыгыш керек даярдап алған камырыбызды противенге салып алғандан кейін қамырдың ортасына сырыбызды салып шығауыз. қаншалық көп сыр салсаңыздар ошончолық хачапури дамдуу болот ошон үчүн сырды аябай мол ғылып көп салыңыздар камырыбыздын эки чекесине жумуртканы толуктай жагып алабыз өз каалоолоруңуз боюнча бир аз күнжут да себелеп койсоңуздар болот алдын ала 180 градус қызытылған духовкада 15-20 минутта қызырғанша пішіріп алауыз. Бізден хачапури 15-20 минутада ұшындай болып толықтай бұшып чықты, ем ортосына бір жұмыртқаны чағып, дағы 1-2 минуттаға духовкаға салып алауыз. Өз қалылырыңыз бойынша сарымай қошу алсаңыздар бұлыт, мен екі чекесіне сарымай қошу алдым. Егер де қаласаңыздар толықтай сарымайды жағып шықсаңыздар да айауай дамды мынакей достор тұрғандай, көріп тұрғандай біздің хачапуриіміз даяр болды. аябай даамдуу сыры чоюлчаак назик жумп жұмшақ болып чыкты сиздер да сөзсүз түрдө ушул рецепт менен жасап көріңіздер. Егер видео жақса, менің каналыма жазылып лайк басып комментарий жазып кетүүдү унутпаңыздар сіздермен Сіздермен болгон динара калилова тамағыңыздар даамдуу болсын.